Алейхисаламды карасаңыздар, өзүнүн жалгыз баласын аябастан Алла Тааланын буйругун аткарам деген. А биз болсо бир койду курбандык кылыштыктан аяйбыз. Эгерде деншак көр десе, туулган күн десе, кайнатасы келиптир десе, аябастан жаңы жылда битте койду соебуз. Курбандык кылышлык ар бир мусулман адамга, бай адамга важип, урматтуу жамаат. 200 дирхамга барабар акчасы бар адамга дейт. Бул дегени кыргыз сомго чакканда 126 500 сом акчасы бар адамга курбандык кылышлык важип. Курбандык кылганда жалаң гана көш үчүн кылынбайт. Курбандык кылышлыктын эң негизги жери кан чыгарыш. Көшү үчүн эмес. Пайгамбарыбыздан курбандык кылса кандай сабаптар болот десе, ар бир тырмагы үчүн, териси үчүн, буту үчүн, башы үчүн, жүнү үчүн, жүнүнүн ар бир түгү үчүн 10дон сооп деген. Кимде ким базарга барып курбандык аламын десе, ар бир кадамыга 10та сооп жазылып, 10та күнәһы өчүрүлүп, 10 барабар даражасы көтөрүлөт деген.